Мен билем да сен эмнеге былтыйып жүргөнүңдү, неге тамак кылгың келбей калганны, үйгө барсам эки кашың биригип калганны. Айтайынбы эмнеге? Сен просто ресторанга баргың келип атат, менен гүл алгың келип атат, магазинге барып кийим кылгың келип атат, а? Ошондой да, сүйгөнүм, ошондой. Ушу былтыйып калганда эле расход кылышың керек. Сен менен гүл алышың керек, а? А? Азыр мен заказдамын, азыр кайтып келейин. Где-то бир 2 сааттан кийин даярданып туруп апарып келет. Майли. Болуптур. Аял киши былтыйып, сүйлөгүсү келбей, таарынып калганда, ошого кошуп урушуп албай, 5000 расход кылып койсоң, аял кишиң дагы бир ай зараженный болуп калат, 100% болуп калат да.